Так, салам алейкум, урматтуу биздин каналдын көрөрмандары, ар кайсы булуңдан көрүп жаткан мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Мен сиздер менен кайрадан Күн желеси каналы. Бул биздин чарба, үйдөгү, көрүп турасыздарбы, бул бир бөлүгү. Үйдө бекер отурбай, хотя бы тоок кармаңыздар, сапаттуу тоокторду. Менде мына актар адлерская, бир канча жыл чыгарганмын. Мына жерде простойлор жүрөт, бирок булар майда эмес, чоң энелери ошондой болчу. Азыр мен үйдө ушул тооктор боюнча сиздерге айтып берем. Мыногу дакан чөжө, мага подарка кылган бир тааныш ажике, Бакыт ажы деп, Кызыл Кыядан болот убакчы. Бул просто убийца да. Чужой чөжөнү алып келсеңиз, өлтүрүп эле салат, слабыйраак болсо аябай катуу урушат. Баштайм. Бул мекиштер, эң кичинекейлери, арасынан өтө гиганттары да бар. Бул тооктор мага жакты, экстерьер болот экен, чоң, мына орточо мекиштер. Мына көрдүңүздөр, келатат. Могу короз, мына мисалы могу короз, могу дакан, дакандар сокулуктуку. Анан мен жайдары тооктор боюнча айтсам, мынагу кызыл корозду карап туруңуздар. Энеси порпойгон жоон тоок, атасы дакан болчу. Сиздер үйдө порпойгон тооктор болсо, чындыгында даканды коюңуздар, дакан короздучу. Короздукка көрдүңүздөрбү, көкүрөктүү, бойлуу, анан жоон да болуп чыкты. Бирок кичинекей тоокко даканды койсо, кичинекей, анан ичке болуп калат экен да, ал мага жакпады. Мына ушундай. А бизде азыр таза дакандар бар, мына көрдүңүздөрбү, бир канча, мына 3-4 айлыктар. Эми мынагу ак адлерлерге туушуга 1-1,5 ай убакыт калды, ожидание. Короздор кыйкырайын деп, корозский инстинкттер башталды, кичине мекиштерге бар, ары бери айланыпчы, мына да байкалып калды короздуктар. Жакынкы күндөрү кыйкыра баштайт, 15 күндө кыйкырып калат деп үмүттөнүп атамын. Бул корозу негизи мага мекиштери жакты да, мына жакшы тооктор болот экен, порпойгон, чоң, мындай көлөмдүү, анан этке да мыкты, спокойный тооктор болот экен. Мындай кармаганда адамга жагат да. Менде азыр бир 60 баш калды го дейм. Анан охранага моундай каз кылып коюңуздар. Каз өтө тез чоңоюп, чөжөлөр кече жакында эле келген болчу, чоңоюп кетти. Булар охранага жакшы. Ушул тоокторго үйрөнсө, түндө кирсем да как деп кыйкырып турат.